Assalamu alaikum, tuğandar, dostlar, Oygon YouTube kanalının görüşçüleri. Bugün bayanday bizdin ayıl çarbasına baylanıştı olgon iş taparızda. Bul jakta Namangan şaarında gül mayram bolottur. Atayın oşol gül mayramga girdik, görölü dep. Çındığında dostlar, biz ayabay suktan otabız. Bul jakta Özbek tuğandar, Özbek elinin emgekçildigi menen karangızlar kança milyon doğan kişi jüret bizim oyuzca ayva göp kişi anan andan barından özgöçölügü karangızlar moğulcakta güldördü ellerden göptügün andan dağı sizlerge aytalı degeniz dostlar karangızlar bizdikinde Kudaya Allah talan berip koygon toosu jok suusu jok hormattuu dostlar dagı ele ошол gül mayramda jürөбүз мындай. Эми чоңдугу канчалык экенин билбейм, аябай да чоң экен. Аягында жүргөнүбүздү билбейбиз, аралап эле кетип баратабыз. Мындай манайды көтөрө турган ушунча гүлдүн өз-өзүнүн өзүнчө жыты, биз жытты жакшы сезгендерге мындай аябай жакшы жыт бул жакта, жакшы көрүнүш. Мына өзүңүздөр көрүп атасыздар. Бул жагын караңыздар, бул жагын караңыздар. Бүт бары ушунун бары колго эмгек менен жасалган. Бул жак жакты карасаңыздар эми баары эле гүлдөр да, баары эле гүлдөр түрүү өсүп турган, колго жасалган, колго өстүрүлгөн уруктан. Алан бул жакта жүргөн элдин баарынын бир өзгөчө маанай. Биздин дагы мындай жолдо чарчап келдик элек жол жүрүп. Бирок ушул жакка киргени көңүлүбүз көтөрүлдү. Жагымдуу жыт, бир мындай элдердин жакшы маанайы, баары бир майрамдык маанай менен жүрөт. Мындай айтсак, достор, жаңылбайбыз го дейм, мындай колго жасалган майрам да, искусственный майрам деп коебуз. Колго жасалган майрам, бирок караңыздар элдин көптүгү дагы деле. Кайсыл жагына барба ушунча эл көп. Кичинекей балдар көп, кичинекей кыздардын көптүгү. Туугандар караңыздар, моонун жасалганын караңыздар. Баары колго жасалган, баары тирүү гүлдөр. Жыты өзүнчө бир рахат берет. Ушундай гүлдүн жыты. Бул жакта туугандар, өзбек туугандардан биз мындай үлгү ала турган нерселер бар. Анткени биздикиндей Ысык көлү жок, же болсо Кыргызстандыкындай тоолору жок, бирок караңыздар. Момундай нерсенин баарын колго жасап ушундай жерге миллиондогон кишилерди конокко чакырып отурушат. Эми бул конокко чакырганда баарынын мындай баары бул жактан акча таап атышат да. Миллион киши конокко келип аябай биз экономдоп келгенде бир $200-$300 коротуп кетип атабыз да төртөөбүз келип. Эми элестетиңиздер, миллиондогон кишилер келип бир $200-$300 эле акчасын калтырып кетишсе ушул Наманган шаарына канча деген экономикасын көтөрүп берет. Дагы бир нерсе айтып коелу. Наманган шаарында гостиница жок экен бүгүн туугандар. Гостиница да место жок болуп атат. Бүгүн азыр кеч кирип баратат, каяка жатарыбызды билбейбиз. Азыр гостиница издеп балдар сурап берип атышат. Бирок көп гостиницага чалдык, бүт баарында эле болгон орун жок. Бул эми бул өзүнчө бир кубаныч. Ошол келе албай калган кыргызстандык туугандар үчүн бизден ушул видеоролик сиздер да көрүңүздөр. Жокпурбатабыз
Karanızdır. Bu parçası yok. Bu uyarlarda hamasına aylanıp geldi. Gördük. Sizden bir de boşlaştan oldu mu? Kardeş olamadı yani, değil mi? Yok, bir harfından oldu mu? Yok, harfından oldu mu? Yok, ben kanan. İki matta geldi, iki matta oldu. Kara matta oldu mu? Geldir benim ülkeye, bir keçki pazarı. Şunu oraya bir keçki. Opa. Bu talayabız jeñebiz. Özbekçe bolgondukdan ağabızga özbekçe üyrөтүп койгон экен. Özbekçe сүйлөшүп сөйлөшүп атышат биз. Жок, аралашсак чим айтабыз. Бул болсо Гүлмайрамдын экинчи бөлүгү экен. Экинчи бөлүгү бул жакта гүлдүн көчөттөрү сатылат экен. Гүлдүн көчөттөрү, гүлдүн түрлөрү бар экен. Караңыздар. Güllerimiz kançadan bayke? Güllerimiz kaç bir? 5000 som, 10000 som. Öyle oğla, 40 som mu dep? Su mu? Özbek'in su mu? Bu 5000 som, 50 som bol kalır bizim somga oturganda tutganda. Aytsanız baların, kaysı kaysıdan, atı kaysı? 5000 som. Bunlar 50 somdan iken. Bana 10000 som geri alalım. Tamam oğlum ne gün? 10000 som. Bana benzeme, darak bulabı. 5000 som, bana darak bulabı. Туугандар ошол ананас, жакшы. Эки 5000 сом болот деп аткан гүл, бул 5000 сом биздин болжолду 50 сомго жетпеген акча, мен жаңылбасам. Балалар арзан. Атайын силерге ушул жакты көргөзүп атабыз. Кызыккандар болсо, бул Гүлмайрамда 1 айга созулат экен. Өзүңөр келип алып алсаңдар болот. Карагыла гүлдүн көчөттөрдүн көптүгүн. Мол жакта эми мол жакка өтөн биз эзели көрбөгөн дагы гүлдөр бар экен, көрүп жүргөн да гүлдөр бар экен. Азыр могу гүлдөрдүн баасын силерге сурап берелик. Аке, канчадан бул гүлдөр? 10000. Эмне аты? Бальзамин. Бальзамин деген гүлдөр 10000 сом. Бул биздин акчага 100 сомдун тегереги болуп калат. Кыргызстанда кандай баа билбейм. Биз өзүбүз көчөт өстүргөнгө бул таларды көп билбейт экенбиз. Кысы бир 100-200 сомдун тегерегинде экен бүт түрлүү ушул гүлдөрдүн баары. Чоңдору баасына жараша өзгөрө берет экен. Бул жакта болсо гүлдүн идиштери экен. Түрлүү идиштер бар экен, удобрениясы бар экен. Достор, азыр бул жакта мындай соктор бар экен. Фанта, кола дейт. Могу соктон куюп бересиз мага? Ооба, ооба. Канча баасы? 2000 сом. 2000 сому бизден 20 сом болуп калат болжолдуу. Тиндей кылып бул согунан куюп, тиинден куюп жасап беришет экен. Жол достор, фантаны ушундай кылып эле жасап коюшат экен. Күн ысык, суу садык. Тамы жакшы экен. 20 сомга мындай фанта алып ичсеңер болот экен. Кандай? Достор, түнкү кечки саат 10 болуп калды. Гүл базарда, Гүл майрамда жүрөбүз. Гүл майрамдын гүл базарында жүрөбүз дагы эле. Гүл базар мындай экен, ошол көрүп алыңыздар. Чынын айтайын, жакшы гүлдөрдү жакшы көрөм, бирок аттарын билбейт экенмин көбүнчө гүлдүн. Ушундай ушундай гүлдөр бар экен. Аке, гүлүңүз, моунуңуз канчада? Моунун өңү жакты мага. 15 миң берем. Аты эмне? Кратон бул. Кратон. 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 Кратон деген момундай гүл бар экен. Могул бак болуп өсөт э, чоң болуп өсөбү аке? Да, да, да. 15 миң те сум экен бул. Бул болжолу 150 сом болуп калат болуш керек. Ушундай ушундай гүлдөр бар экен. Кеч киргенде токтойбуз десек, токтойбу базар десек, кеч киргенде башталат окшойт. Эл дагы деле көп.
Бул жакты караңыздар. Бул жакта да ассалому алейкумдар, кандайсыңар? Соода жакшы болуп атабы? Бул гүлдүн аты эмне? Эле Араб театрыга. Кайдансыңар? Араб театрыга. Ысык көлдөн. Арабский театр гүлкен баасы канча? Баасы? 20,000 сом. 20,000 сом экен, бул ошондо 200 сом. Жок, Кыргыздан, Ысык көлдөн. Гүлдөрдүн түрү. Достор. Караңыздар. А жок, кайдырым. Ортага чакырам ага. Айва, жакшы жит келип атат. Кайсы гүлдүн жит экенин билбейм. Монун басына сурап берейинчи. Моо гүлүң канча? Аты эмне мунун? Араб атыр гүлү. Эмне гүлү? Араб атыр гүлү. Араб атыр гүлү экен, чоңу. 250 000 бул биздин акча менен 2500 сом болуп калат. Басы деле жакшы экен. Ошол достор, ошол бүгүнкү гүл майрамы боюнча биздин күнүбүз аягына чыгып калды. Баарыңыздар ушундай гүл менен иштесеңиздер, алектенсеңиздер, же үйүңөргө тиксеңиздер, эжелер, жеңелер, бүт жалпы кызыккандар үчүн балким өзүңүздөр көрүп, балким Кыргызстанда да ушундай бир нерсе, гүл майрамдарды, гүл фест деп уюштуруп калабызбы? Кыскасы биз үчүн кызыктуу болду. Силерге эми канчалык деңгээлде маалымат жеткире алдык билбейм, бирок аракет кылдык болушунча. Силерге рахмат, биз менен бирге болгула, каналыбызга катталып коюңуздар.